Бакчылар бата сурап атат, бата берип коелук. Оюн жакшы, кырсыгы жок, жакшы улана берсин дейли. Буга чейин эң жакшы оюндар уланып келди. Мына эми жогоруда сиздерге айтып өтөлү. Эки оюнга чыккан биздин улак тартыш көк бөрү боюнча командалары Сары айылынан келген Сары улантат деген ойдобуз. Оюн болсо эки тайм менен 15 минутадан 30 минутага чейин созулуп ойнолот. Ортодо биринчи тайм бүткөндөн кийин экинчи таймга чейин 5 минуталык танапис жарыяланат. Оюн болсо эң жакшы уланууда демекчибиз. Кайсы телевизорго чыгат? Эмеге, каналга? Ютубка чыгат. Ютубка эмне деп жазса чыгат? Жети өгүздө көк бөрү деп жазсаң чыгат. Качан, азырбы же эртеңби? Эртең кечинде. Ортодо эки мыкты улакчылар улакты талашууда. Сары айылынан чыккан кара атчан, көк кийимчен балбан жигитибиз улакты алууга аябай жан үйрөп жатат. Биздин көрүүчүлөр, коштоочулар, балбан алат, эң мыкты деп, балбан алып коюңуз. Ой! Ой, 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 ой. Siz bıktık! Size bıktık! Ya bıktık sizi! Siz özerte! İyi! Usta! Ya bıktık siz! Hayra özür! Hayra! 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 Урматтуу башкы калыс, жаңы булак соолу деп атат. Оюнду бир аз убакытка токтото турсаңыз, сураныч, урматтуу оюнчулар. Азамат Сары командасы биринчи упайды салып, улакты каршылаштарын тайказанына ыргытып койду. Сары командасы ошентип эсеп санын 1-0 эсебине өзгөртүп койду. Ал эми биздин Азамат мына. Актылар ушинтип улактала баштады десек болбой эле. Сары командасы алды, бирок четке чыгып кетти окшойт. Бүгүнкү оюн Жети Өгүз райондук мамлекеттик администрация башчысы аким Раматов Мурат Сайдиновичтин кубогунун урматына уюштурулуп өткөрүлүүдө. Бул кубок өтмө кубок. Бүгүнчү 12-номурдагы биздин сарынын мыкты жигити кайрадан улакты каршылаштардын казанына алып келди. Сала алабыз, сала албайбы, күбө болуп турабыз. Оюн эң кызуу жүрүүдө. Команда, каршылаш командадагы сарылыктарга эң жакшы тоскоолдуктарды жаратууда. Абайлаңыздар, балдар жөргөлүп жүрөт, аттарды кармап коюңуздар, ден соолукка караңыздар дегенче болбой, сарылыктар азамат экенсиздер. Кайрадан улакты алып кетти азаматтар дейли дегенче болбой, аутка чыгып кетти окшойт, оюн талаасынан четке чыкты. Улакты оюн талаасынан четке чыкканда таштабай, кайра алып келип өз. Улак ортодо жекеме жеке эки командадан чыгып атат дегенче болбой, улакты Тилекмак командасынын оюнчусу алып баратат. Тилекмак командасы азамат дегенче болбой, укмуш экен, улакты жула тартып, четке чыгып кетишти. Эки команданын тең оюнчулары мыкты экен, баракелди дейлик дагы. Жата кал деп атат, отура кал деп атат, иши кылса улакты алып ал деп атат. Эмесе оюнда ортодо ойноп аткандар кандай амал кылсаңыздар дагы, улакты сууруп чыгып, кайрадан эсеп сандарыңыздарды өзгөртсөңүздөр болот. Сиздер үчүн оюн эң жакшы уланууда. Убакыт болсо аз гана убакыттар калды. Биринчи тайм бүтөрүнө 1,5 минутага чейинки убакыт бар. Эки команданын мыктылары ортодо улакты кармап турат. Кимиси жоон билектүү, күчтүү экенин азыр көрөбүз. Кимиси мыкты улакты жулуп алат. Ушул жерден мыктынын мыктысы аныкталат дегенче болбой, аз гана убакыттар бар. Оюн уланууда. Улак оюн талаасынан чыга элек, демек башкы калыс улак ойнолуп жаткандыгын билдирип, убакыт бүтөрүнө 1 минута бар. Оюн 1 минуттан соң бүтөт дегенче болбой, сары командасы ары озуп чыгып кетти. Урматтуу, жок, чыга элек экен, кечиресиздер, кайрадан бурулуп келди. Казандын тегерегинде оюн кызуу жүрүп жатат. Башкы калыс өзү көзөмөлдөп турат оюн кандай жүрөрүн. 30 секундалык убакыт бар. Жок, сала элек. Оюн эң жакшы уланууда. Биринчи тайм бүтөрүнө 20 секундта калды, урматтуу башкы калыс. 15 секундта калды, 12 секундта калды, 10 секундта калды. Биринчи тайм бүтөрүнө 8 секундта калды, 3 секундта калды, эки, бир, оюн бүтүп калды. Оюн бүттү, башкы калыс командалары Жок. экинчи таймда 15 минутта ойношот. Андан соң кимиси утса, алар финалга кетет. Утулгандар болсо, утулган командасы менен ойнойт дегенче болбой, улак сары командасында, көк кийимчендер, Сары айынан келген сары командасы эң жакшы оюн көргөзүп жатат. Урматтуу жалпы бүгүнкү оюндун көрүүчүлөрү жана оюнчулары, бүгүнкү оюн Жети Өгүз райондук мамлекеттик администрация башчысы аким Раматов Мурат Сайдиновичтин кубогунун урматына карата уюштурулуп өткөрүлүүдө. Бул кубок өтмө кубок болуп, жыл сайын командалардан командаларга, мыкты оюнчуларга, ким оюнда, бүгүнкү оюнда эң жакшы ойноп, ийгиликке жетишсе, Карама, бүттү. аларга өтмө кубок тапшырылып берилет. Ошентип кайрадан экинчи упайын сары команда. Бала. Оюнчулар ойноп жатат. Алдыда Сары айылынан келген Сары командасы жана Ак-Дөө айыл аймагынан келген Тилек Матаке командасы оюнду көрсөтүүдө. Улак болсо Сары айылынан келген Сары командасынын оюнчусунун сол такымында кыстарылууда. Казанды жаап, казанды жапты деген чекти болбой, сарылыктар жетип келди дагы, үчүнчү улакты салууга аракеттенүүдө, бирок тилекке каршы болгон жок. Себеби каршылаш командадагы эң мыкты оюнчулар экенин эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Бирок кандай гана болгон күндө дагы баардык оюнчулар бири бириңиздердин ден соолугуңуздарга этият болуңуздар. Бүгүн оюн бүтөт, эртең өмүр улана берерин эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Ошону менен үчүнчү упайды салып койду. Сары командасында 3 очко бар. Урматтуу Тилекмат Аке командасынын оюнчулары, эгерде сиздерден кимде ким улакты каршылаш команданын тай казанына салып кое турган болсо, сиздердин күйөрмандардан 500 сом байге бар экенин эскертебиз. Оюн эң жакшы уланууда. Кетти, кетти. Мына кара кызылдын чуркаганын эми көргүлө. Азаматты Сары командасынын оюнчусу кара кызылды ойнотуп барып, каршылаш команданын тайгаланына жетип келди. Улакты кандай ыргытаарын эми көрөлүк. Балбандын билеги күчтүү экен же күчтүү эмес бекенин сынап көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Оппа деп туруп, төртүнчү улакты Сары командасы каршылаш команданын тайказанына оңой эле ыргытып койду. Демек, Сарынын жана өткөрүп жаткан Жети-Өгүз райондук мамлекеттик администрация башчысы аким Раматов Мурат Садиновичке дагы уюштуруучулар тарабынан, көрүүчүлөр тарабынан, оюнчулар тарабынан миң мертебе ыраазычылык. Кочкорду көрүп атасың оюнун. Ток шоу ошол жакта жүрбөйбү? Мен Бойласы чаң экен. Страшно. Туман. Эмне, утулуп калып кайсы зоого ордунан билбей жүрөт. Баракелде, азамат деппи. Канча утуп калды? Түшкөн эмес туруп. Гоготты шашпай ойлоносуң го, доске. Жан талашып койсоң болобу, блядь, завис айтып кетесиң. Тоңго катат менен барат турбайсың буюрса, э? Кайсы ат менен? Зидан иниси менен барат турбайсың. Э? Нурман. Атаң менен. Урматтуу оюнчулар, 5 минуталык убактыңыздар бар. Улак болсо Тилек Батаке командасынын оюнчусунда, артында сүйрөлүп кармап бара жаткан Сары командасы дагы азамат экен, балким улакты жулуп алышы да мүмкүн. Мына дагы дегенче болбой жулуп алды. О, четке таштабаңыздар, улакты карабан тезирээк ортого алып. Улак жеңил экен, э? Оор эле. Жок, эми кышыкты болуп койду. Ким үстүндөгү? Я. Ат сатпайт. Азыр каттыбы? Бүгүн жаңы алып келишти. Жок, бул миллиондун баласы да. Баласы. Тынчтык минип жүргөн туманбы? Жок, барс. Ой, жок, эй, энең барсың. А, болбу, ооба, эми туман жана. Барсың тиякта турбайт. Минип аткан болчу. Тигине минип атат барс. Улак кайрадан Ак-Дөө айылынан келген Тилек Матаке командасынын оюнчусунда, астынан сары командасынын кызыл акчан көк кийимчен жигити тосуп жатса, казанды сарылыктар эң жакшы коргоп жатат. Бирок Тилек Мат командасы дагы жакшы улакты ойнотуп жатат. Азамат жигиттер экен. Негизи эле кыргыздын кайсы айылынан, кайсы району, облусу болбосун, булуң бурчунан келген баардык жигиттери улакты, көк бөрүнү катыра ойнойт. Андыктан биз мына ушундай демекчибиз: эң жакшы улакчыларыбыз бар кыргызда. Бекеринен мынтип айтылган эмес: «Улак тартыш улуулардан калган оюн, уюткулуу улуттук ушул оюн. Кимдер сүйүп көрбөгөн бул оюнду? Улуу кичүү баардыгы сүйгөн оюн». Көрдүң беле көк бөрүнү башкалардан көргөн, билген эч качан болбойт арман. Улакчылар удургу оюн салса, улуттук оюн. Бүтөр менен алып кетем. Оюн бүтөрүнө 1 минута калды. Улак болсо ортодо, эки команданын бирден оюнчулары жекеме жеке чыгып ойноп жатат. Андыктан мыктылары мыкты оюн көрсөтөт. Оюн бүтөрүнө 20 секундта калды. 1 минута калды. Мына кайра 20 секунд калды. 2 минут атат. Тынчтыгын чапчып эле кетип атат. Улакты алдыдагы кетти. Улак сары айылынын сары командасында, астынан тозуп чыкты. Урматтуу оюнчулар, убакыт бүтөрүнө 10 секундта калды. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 дегенде оюн бүттү. Улак казанга түштү. Демек, Баласынан интервью берип кой. сары командасы менен Тилек Матай Ак-Дөө айылык бутунан келген Тилек Матаке командалары кийинки оюнга даярдалат. Урматтуу жалпы.